Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы бизнесмендер. Эгерде складыңыздарга мына ушундай кара издеп жүргөн болсоңуздар, 2,8 тонна, тагыраагы 3 тоннага жакын көтөрө ала турган, Япониядан жаңы эле келген, БУ, мурда колдонулган кара сатылат. Кыргызстанда иштей элек, бензин мотордо, көрүп турганыңыздардай, өтө жакшы абалда, техникалык абалы аябай жакшы. Зубчиктери эки жака жылат, эки цилиндр менен. Кыскасы, Япониядан келиптир, срочно сатылат, туугандар. Баасы 8,5 миң доллар. Көп видеону узартпай, сиздерге баасын айтып коеюн. Бул ошол техникалар менен чогуу келген бойдон, мынакей, көрүп турганыңыздардай, от алып турат. 2,8 тонна, туугандар. Мына Тойота өзү 2,8 тонна көтөрөт. Мотор иштештери жакшы, бензин мотордо, боковой күзгүлөрү бар, үстүндө защиткасы бар, поворотниктери иштейт. Кыскасы, электроникалары баары жакшы иштейт. Бул жакта буксировочный шпилькалары турат. Мынакей, баасы 8,5 миң доллар. Кызыккандар телефон номерлерге чалып, ээсине байланыша бересиздер. Мен иштеш эмесин бир көрсөтүп коеюн. Бисмилля деп, о бисмилля, о бисмилля. Мына, так, моточас, туугандар, 2900 моточас иштеген экен, бензин мотор. Так, мына азыр астына жыгытып атат, бул артка. 3 метрге чейин көтөрөт экен, туугандар, 3 метр. Мына насостор баары жакшы, көрүп турганыңыздардай, мына потектор жок, эч кандай мындай эмелер жок, туугандар, потектору жок. Так, айдалыштар аябай жакшы. Гидравликалардан сонун иштейт экен. Баасы 8,5 миң доллар. Бишкекте Дордой Моторс, тагыраагы Бишкектин батыш тарабындагы Дордой Моторс базарында, ылдыйрагында Кудайберген базары бар, ошол жакта турат, авторазбордо. Келип, ушул жерден жүктөп кете бересиздер. Өзүнүн жүксүз салмагы примерно бир 3 тоннадан ашат, 3,5 тоннага чейин жакындап калат. Тойота, бензин мотордо, дөңгөлөктөрү бүт абалы жакшы, жаңы абалда. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, төрт дөңгөлөгү тең жакшы, полный бурулат. Баягы кээ бирлер айтышы мүмкүн. Так, мынакей, полный мындан дагы көбүрөөк бурулат экен. Кыскасы, абалы жакшы. Япониядан келген, 2900 моточас, баасы 8500 доллар. Телефон номерлерге байланыша бересиздер.